урматтуу мекендештер чек арада тынчтыкты көздөп стабилдүүлүктү сактап калууга күч үрөгөнүбүзгө карабастан айрым чагымчыл күчтөрдүн кесепетинен улам кыргыз тажик чек арасында калап алуу окуялар башталып кетти биз бул окуяларды ырбатпай кыргызстан менен тажикстан элдеринин ортосундагы ынтымак ырашкерликти сактап калуу үчүн екі күндөн бери бардык аракеттерди жасап жатабыз чек ара тилкесин аныктоо карапайым элден да жетекчиликтен да өтө аярлыкты жана тыкан ишти талап кылган маселе дүйнө элдеринин тарыхы буга күбө мындай олуттуу маселелер тынчтык сүйлөшүүлөрү аркылуу гана чечилип келген тажик республикасынын жетекчилери байыркы тажик элинин акылкөй адамдары дагы ушундай эле көз карашта экенине ишенемин биздин элдерге тынчтыкты сүйүүчүлүк бирин бири урматтоо мүнөздүү Бұға біздің көп қылымдық тарыхыбыз далил Екі элдин достығы, манас епосында манас атауыздың қаны апабызга сүйүүсү арзуусу арқылу, чағылдырылғандағы дагы тегін жерден емес. 21 биринчи кылымда кыргыз менен тажик элдери ынтымакта жашоонун өрнөгүн көрсөтүүгө тийиш буга биздин коңшу болгонубуздан сырткары мен асыресе су маселесі жөнінде айтып жатам себеби кыргызстан менен тажикстан таза суунун запастарына ээлик кылуу жагынан алдыңкы орунда турган өлкөлөрбүз тилекке каршы куралдуу кагылышуунун аяғы қарапайым адамдардың тынч жашоосун бузуп адам өміріне жана экономикалық чыгымга алып келді. Екі тараптан тең чоң жоготуулар болду учурдан пайдаланып жакындарынан айрылгандарга терең кайгыруу менен көңүл айтамын мекен чегин коргоодо жан аябай салгылашып курман болгон жоокерлердин эрдигине таазим этемин согушту башташ оңой токтотуш оор деп айтылат тынчтык жана бейпилдик баарынан кымбат бир нече жылга созулган жарандык согушту баштан кечирген тажик эли дагы муну жакшы түшүнөт деген ойдомун улуу ороза айында мусулман калктарынын кырды бычак болуп кырылышып турганы жакшы жосун эмес ошондуктан бардык тараптарды tınştıkka çakıramın. Azır ile Tajikistan'dan prezidenti İmam Ali Şarip Üçmen'in iki taraftı suylaşılırdı cürgüzdük. Çek aralar, cana başka bardık meselelerde tınştık, cana suylaşılır yolu menen dep geliştik. Es tutumum canlıt basa, bundan 16 yıl murda, bugünkü günde o köy koydu eskertti mele. Tağdırdım buyruğu menen dal uşul köy menin öz moynuma tuş gelgen eken. Buday buyursa, cakın karalarda çeçiş olalı olsun. учурдан пайдаланып баткенге барабыз элибизге жардан беребиз деп демілге көтеріп жатқан жаштарыбызга мекенчил жарандарыбызга ыраазычылык білдіремін, жана эмоция алдырбооңуздарды суранып сұранып Барын тынштық тұнштық менен чечу алалы